Саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер? Азыркы сабагыбыз PowerPoint программасында биздин слайдтарыбызга паролду кантип коебуз? Ал үчүн биз мына файл менюсуна киребиз бул жерден. Эки жолу басып киргенибизде бизде мына жерде защита презентации деген турат. Эми ушул жерде защита презентации дегенге киребиз. Киргенден кийин ал жакта зашифровать с использованием пароля деп турат. Ушул жерге киребиз. Эми бул жакка пароль коюп коебуз. Өзүңүз каалагандай 4 же 6 немелүү пароль коюп койсоңуз болот. Окей, бул жерге дагы кайталап коебуз. Эми бул жакты жабабыз. Жабып эми сохранить дегенди басабыз. Эми ушул эле слайдыбызды кайра ачып көрөлү. Кайра ачып көрсөк, мен бул слайдым HP презентациялар. Ошон үчүн мына Google сервистери деген презентация болчу. Эми бул жакка паролду коюп ачабыз. Окейди бассак, мынакей биздин сабагыбыз ачылды. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.